Жакускай кураттагы терүр же реанимацияга онна анестезиологияга салаат ауту цыллагы бүлөйүн белейдир. Укурдук 1917 сыллакка интенсивная терапия палата тарылыгыттан бу саланын үе гүз крачан этеңге күн сирин көрдү. Эмчиттер этелеринен быйыл Жакускайга 4232 ягуломут буллагына тинтен 2 кериңе жактар кесарево сечение операция көмөтүнөн крачаныгар күн сырдыгын белектебит. Анык анестезиологтор терүр жакталлар талыыларын угарытар онна операция этеңге ниттен систерге укол береллер. Оларын операция кайдага ахырын жакталар көрө истесталар. Спинальная анестезия ияга да крачанга да туугдок сууда суук онун ие да ого да этеңге болон сотурки менен жээлерге таксаллар. Олох үрүтүн белектир үрүн калаатта ханьяллары бүгүн отук саллак бүлөйдеринен бир делектере истеңнеге кабделетилер. Урут общий наркоз үксүнөл болор боллагана билигин аны күйө бүгүнөн спинномозговый анестезияден огурубут жакталларга. Ола ата сестергер укол турурабыт, истертте алара кендер түгөдө чусудабаттар. Оголорун сразу көрөлүлөр, она бастыгы кахыыларын истеллер, үрөллер көтөрүлөр. Бу отут сылак үбүлүбүтүнөн брастары, сестрелери, энсезиологтары бараларын жетиксинин кагырделибин жылы хоркуну тахарылак үлөнү багарабын.